Мен Жакып Олира, баланы бакканыма 6 ай болду. Азыркы учурда мен ушу ишке байланыштуу мектепке киргизе албайтам. Өзүм деле оюмда ушу бир ай иштеп толук иштеп койсом, 30 бүтөт, 30 барган айын 1-октябрдан баштап мектепке киргизем. Мен кийим кечесин сумкаларына чейин алып келип койгом. Баланын азыркы социализи жакшы, курсату, кийими бүтүн, бир маал сууга түшүп келет. Ден соолугу жакшы, анан баланы ууруп атат деген интернетке турамас маалыматтарды бериптир. Мен баланы урбайм, кудайчылыгы, кудай жолундагы адаммын мен. Намаз окуйм 5 маал. Баланы урбайм, өзү баланы сал ушу психически сүрөшсөзөр, мен жалга чейин алып барып көрсөтүп келген. Жалдаалар айтышкан, муну 3 жыл лечение кылыш керек. Лечениядан өтө тяжелуу эмес, муну айга турган ооруду айтышкан. Анан бала үчүн мен баланы урам, согум деп багып алган эмесмин. Ушу баланы кызыма, жалгыз кызыма карам, бутап болсун, бир таң болсун деп баккам. Анан баланы мен жумшубайм, иштетпейм дагы. Эми бала экен чыпылдап, папа мен жардам берейин деп шыпыргымды, чилеэмди көтөрүп алышы мүмкүн. А так мен бала оор иш кылдырбайм. Анан жанагы бетиндеги карылы тороласа, ал ушу эртең менен ишке чыгып келсем, келсем уктап жатты эле, эртең менен келсем йодду куюп алыптыр бетине. Жоонтум, бирок кетпей койду. А бирок баланы жанында иш кылганы, негизи иш кылган эмес да чынбы? Ой, жок, эми антип баланы багы кокуй моун тигинтип уруп когуп мээге сокконун көргөн эмесмин. Ну айтып атпаймынбы, мына шыпыргы биткен апа деп эртишип алып, өкө эртишип, эмнени алып алайын, шыпыргыны алып ал, швабраны алып ал дейт, чечилекти алып ал дейт, өкө кетет, кайра келет. Ушул эле андай өтө берле эмнтип. Ошону жана айттым го мен. Мисалы өзүбүздүн балабызды уруштак, бирөө аны көрбөйт эле. Анан багып алгам деген сөз. Ал айтты, сен багып алган балаңды билбеш керекпи өзү негизи. Анан сен унун маңдайын коюп алып эле бирдекелер сүйлөп, мен багып алгам, сагып алгам дей берсең, угуп атат. Антип айтпаш керек.